Забота о наследии великих предков, следование их заветам, сохранение национальных и исторических традиций – наши основные обязанности, отметил президент Садыр Джапаров на этнофольклорном фестивале «Узген Мунара 2021» в городе Узген Узгенского района Ошской области. Глава государства в своей речи сравнил историческое и культурное наследие с золотым стержнем нации, из века в век передающимся новым поколениям. Как отметил президент, исторический комплекс Узген является одним из чудес Кыргызстана, представляющим собой памятник X-XI веков эпохи караханидов. Он подчеркнул, что долг каждого гражданина страны с уважением относиться к историческому и культурному наследию, составляющему очень важную часть национальной культуры, формирующую культурную политику государства и стержень самосознания нации. Садыр Джапаров подчеркнул, что в Кыргызстане имеется около 2000 памятников исторического, археологического, архитектурного и градостроительного монументального искусства, которые имеют особое значение в национальной истории и культуре Кыргызстана. Из них 583 внесены в государственный список памятников истории и культуры республиканского значения. По его словам, в список всемирного наследия ЮНЕСКО включены Национальный историко-археологический музейный комплекс Сулайман-То, древние городища Красная речка и Акбешим, а также республиканский археолого-архитектурный комплекс Башня Бурана. Глава государства отметил, что теперь необходимо работать над включением исторического комплекса Узген в список всемирного наследия ЮНЕСКО до 2025 года, для чего Министерство культуры, информации, спорта и молодежной политики должно составить номинацию, снять фильм и провести другие соответствующие мероприятия в соответствии с требованиями. Президент Садыр Джапаров выразил огромную благодарность организаторам мероприятия за их вклад в духовное, нравственное и культурное развитие народа. Уақыт қанатын қанчалық ұзақ серпсе дағы тарихи, мадани мұрастарымыз ұлыттың алтын қазығындай болып, көн өрбөстен муындан муынға мұрас болып қала береді. Себебі тіліменен маданияты бар ұлыт қылымдарға жашайды. Тарихи үлгісін бүгінгі күнге чейін сақтап, дүйне елдерінің көңілін бұрып келген өзген тарихи комплексі қырғыз кереметтерінің бірі. Ал орто кылымдардагы бабаларыбыз карахандар доорундагы 10-11 кылымдарга таандык байыркы тарыхый эстелик. Мына ушундай тарыхый маданий мурастарыбызга улуулардан калган зор энчибизге астейдил мамиле жасоо ар бирибиздин парзыбыз. Кыргыз Республикасынын тарыхый маданий мурастары улуттук маданияттын абдан маанилүү бөлүгү. Ал мамлекеттин маданият саясатын түптөй турган принциптердин түзүүчүсү, улуттун өзүн өзү аңдап билүүсүнүн өзөгү болуп саналат. Кыргызстандын улуттук тарыхында жана маданиятында өзгөчө мааниге ээ тарыхый, археологиялык, архитектура жана шаар куруу монументалдык искусствосунун 2000 эстелиги бар. Алардын 583-ү өлкөбүздүн республикалык маанидеги тарыхый жана маданий эстеликтеринин мамлекеттик тизмесине кирген. 2009 жылы ЮНЕСКОнун дүйнөлүк маданий мурастарынын тизмесине Сулайман Тоо улуттук тарыхый археологиялык музей комплекси, 2014 жылы Красная речка, Акбешим шаар чалдыбарлары жана Бурана мунарасы республикалык археологиялык архитектуралык музей комплекси киргизилген. Эми ЮНЕСКОнун дүйнөлүк маданий мурастарынын тизмесине өзгөн тарыхый комплексин киргизүү боюнча тийиштүү жумуштарды аткаруу керекпиз. Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигине 2025 жылга чейин ЮНЕСКОнун дүйнөлүк маданий мурастарынын тизмесине өзгөн тарыхый комплексин киргизүү боюнча тиешелүү талапка ылайык номинациялык файл жазып, фильм тартып жана башка тийиштүү иш-чараларды аткаруусун тапшырамын. Ага чейин өзгөн тарыхый комплексин Сулайман Тоо улуттук тарыхый музей комплексинен ажыратып, өзүнчө түзүү зарыл деп эсептейм. Ата бабалардын мурасына аяр мамиле кылуу, улуу муундардын жолун улоо
Улуттық жана тарихи қада салттарды сақто, бұл барыбыз жапатырмақ жасай тұрған негізгі милдеттеріміз. Инсандың рухани, адеп ахлақтық өнігісі жана дене тарбиясы жөнінде концепцияны бекіту туралы жарлыққа лайық, жергілікті елдің рухани адеп ахлақтық жана мадани өнігісіне салым қошып, тарихи, мадани мұрастарымызды даңазалау мақсатында іс-шара өткөріп жатқан уюштуруучуларга терең ыраазычылык билдиремин. Карахандар доорундагы бабаларыбыздан калган байыркы тарыхый эстелик өзгө мурасын сактайлы, барктайлы жана даңазалайлы.